Лев Толстой Ибраимова көчөсүнүн кесилишиндеги Пионер турак жайынан эки бөлмөлүү батир сатыкка чыкты. Техпаспорту бар. Бул двору, туугандар. Сырткы көрүнүшүн көрдүңүздөр объекттин, ички видеолорун дагы толук көрсөтөбүз. Ремонту бүткөн 14 этаждуу үйдүн сегизинчи этажында. Салам, достор! Сиздерге бүгүн даяр эки бөлмөлүү техпаспорту менен квартиранын толук видео обзорун тартып бергени келдик, туугандар. Мынакей, кире беришин көрдүңүздөр, киргендеги холдун кенендигин. Бул жак бронированный эшиги. Мынакей, киргендеги ушундай шкафтары, күзгүлөрү менен бар, туугандар. Эми сиздерге залдан баштап көрсөтүп берели, туугандар. Залдын кире беришин караңыздар, өзүнүн ушундай жарыктандыруу жактары, ТВ зоналары, бул жакта шкафтары бар. Бул кайсыл адресте дегендер, туугандар, Матросова 1/1Б адресинде, туугандар. Пионерский жилой комплексте 14 этаждуу үй. Үйдүн могу сырткы фасадын караңыздар. Ошонун сегизинчи этажында жалпы 74 метр квадраттагы эки бөлмөлүү квартира. Бул жак спальный бөлмөсү, туугандар. Спальныйдын ичин көрдүңүздөр. Эми сиздерге чыккандагы кухняны көрсөтөлү. Кухнянын ичинде дагы мынакей, туугандар, бул жакта газовый плиталары, кухонный гарнитурлары, бүт баарысы бар. Кухнясынын ичи, суу уже полный чыккан, адамдар жашап атат бул жакта. Бизде бул жакта мындай эки раздельный санузел, туугандар. Санузелдин бул туалети, бул жакта өзүнүн ваннасы бар, туугандар. Ваннасынын кир машинасы, аристондору, бүт баарысы коюлган. Бул жакта дагы өзүнүн кладовая бөлмөсү бар, туугандар, шкафтары менен. Эми сиздерге бул жактагы зал бөлмөсүн көрсөтөлү, туугандар. Мынакей, зал бөлмөсүн караңыздар, дивандары полный коюлган, булар бүт баарысы калат, туугандар. Техпаспорт бар, туугандар. Залдан ушундай өзүнүн балкону да чыгат. 14 этаждуу үйдүн сегизинчи этажында 74 метр квадрат, баасы 90 000 долларга, туугандар. Кимге кызык болсо, номерларды коюп коем, ылдыйда описанияда турат, чалып байланышыңыздар, туугандар.